Журналисттердин Иранга сапары. Расмий жолугушуулар. Тарыхый жайлары, маданияты. Көз жонуп алган колөнөрчүлүк. Алдыда Иран мамлекети тууралуу баяндайбыз. Иран дегенде көпчүлүк санкциянын алдында жашаган, өнүкпөгөн, аялдардын укугу корголбогон кооптуу өлкө катары элестетет. Миң уккандан бир көргөн артык дегендей, бул жолу кыргызстандык журналисттер Ирандын заманбап жашоосу менен таанышып келди. Иран Ислам Республикасы түштүк батыш Азиядагы мамлекет. Түндүк батышынан Армения, Азербайжан, түндүк чыгышынан Түркмөнстан, чыгышынан Оғанстан, Пакистан, батышынан Ирак, Түркия менен чектешип, түндүгүнөн Каспий деңизи, түштүгүнөн Оман жана Перс булуңдары менен чуулганат. Калкынын саны 88 миллион адамды түзөт. Борбор шаары Тегеран. Иранга таанышуу сапары менен барган Кыргызстандын делегациясы алгач ислам революциясынын лидери Имам Хомейнинин жашаган үйүн көрдү. Аятолла Рухулла Хомейни 1979 бийликке келген. Ал болгон өмүрлүк дараметин Иран өлкөсүнүн саясий, экономикалык, коомдук жана маданий турмушунун оңдолушуна арнаган инсан катары белгилүү. Имам Хомейни дал ушул үйдү кезинде ижарага алып, бул жерден өзүнүн тарапташтары менен жолугушууларды өткөрүп турган. Биз азыр ошол ислам революциясынын лидери Имам Хомейнинин эл алдына чыгып сүйлөгөн жерине келдик. Дал ушул жерге туруп, элге өзүнүн позициясын билдирип турган ал. Учурда Имам Хомейниге арналган музей дагы түзүлгөн. Бул жерде анын жасаган иштери боюнча баардык маалыматтар сакталган. Ал тургай анын жазган китептери, колдонгон буюм тайымдардын баары да ушул жерде сакталыптыр. Мына сөздөр көрүп тургандай, бул каттар болсо ага келген, элден келген каттар экен. Ал эми бул жакта өзүнүн Имам Хомейнинин жазган китептери жайгаштырылган. Ушул эле күнү журналисттер Ирандын акыркы шахы болгон Мухаммед Реза Пахлавинин ордосуна да келди. Шах Реза Иранды дээрлик 38 жыл башкарган. Биз азыр Ирандын акыркы шахы болгон Мухаммед Реза Пахлавинин ордосуна келдик. Ал бул үйдү 20 жыл туруп, 17 жыл жашаган. Өлкөнү башкарып турган кезинде ага карата элдин нааразычылыгы күчөп, толкундоолор пайда болгондон кийин 1979 жылы ал өз өлкөсүнөн үй бүлөсү менен башка жакка чыгып кеткен. Ага чейин дал ушул үйдө жашап, ушул ордону курган. Азыркы учурда туристтерди тарткан тарыхый жай катары сакталып калды. Андан ары сапар расмий жолугушуулар менен уланды. Бул Тегерандагы Фарс Ньюс агенттигинин башкы кеңсеси. Таанышуу иш сапары менен барган кыргызстандык журналисттерди аталган агенттиктин жетекчиси кабыл алып, маалымат агенттиктин ишмердүүлүгү тууралуу айтып берди. Фарс Ньюс агенттигине кош келипсиздер. Сиздерди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Биздин агенттик Ирандагы алдыңкы массалык маалымат каражаттарынын бири. Ар дайым элге так маалымат таратуунун үстүндө иштейбиз.
Жолугушууда кыргызстандык делегациянын атынан Паям Тирандоско Кыргызстандын ак калпагын кийгизип, белегин тапшырып, сапарды уюштурган Иран тарапка ыраазычылык билдирди. Хочу выразить благодарность. Журналисттер үчүн Иранга таанышуу сапарын уюштургандыгы үчүн Иран тарапка ыраазычылык билдирем. Бул иш-чаралар технология доорунда абдан мааниси чоң. Бул жерде азыр биздин телеканал жана маалымат агенттиктерден 20дан ашкан журналист катышууда. Иранга болгон сапарда медиа өкүлдөрдү Тегеран шаарында Тышкы иштер министрлигинин өкүлү Насер Канани да кабыл алды. Ал Тышкы иштер министрлигиндеги биринчи миссиясы Кыргызстанга сапар болгонун, кыргыз элинин меймандостугу али эсинде экенин эске салды. Андан ары Кыргызстандын жалпыга маалымдоо каражатынын өкүлдөрү дүйнөдөгү аянты боюнча эң чоң деп эсептелген Иран Мол соода борборуна бет алды. Иран Молдун жалпы аянты 32 гектар. Аталган соода борбору бир нече багытты камтыган ири долбоор. Айрыкча көпчүлүктү кызыктырган ирандыктардын кол өнөрчүлүгүн дал ушул жерден кездештирүүгө мүмкүн. Ал эми бул Иран соода борборунун күзгү залы. Ал Иран парламентинин жыйындар залынын аналогу жана салттуу базардын уландысы катары сүрөттөлөт. Анда күзгүнүн 36 миллион кесиндиси колдонулган. Ушул эле соода борборунун ичинде 2 кабаттуу жыгач архитектурасынан жасалган китепкана дагы бар. Ал уникалдуу дизайны менен өзгөчөлөнүп турат. Муну көпчүлүгү Гарри Поттер тасмасындагы Хогвартстагы китепканага салыштырат. Анда 60 000 томдон ашык китептин түрү бар. Бул жерге агылып келген жаштардын саны да көп экенин байкоого болот. Ирандыктар өздөрүнүн кинематографиясына да өзгөчө көңүл бурган. Ирандагы алгачкы тасма түшүрүлгөн камерадан тарта азыркы заманда колдонулган техникага чейин сакталган музей түзүлгөн. Ал жерден мурунку жана кийинки замандын актерлорунун элеси түшүрүлгөн портреттерди да көрүүгө болот. Ошентип Кыргызстандан барган журналисттер Тегерандан дүйнөнүн жарымы деп эсептелген Исфахан шаарына жөнөдү. Бул шаар өзүнүн перс архитектурасы менен белгилүү. 4 сааттан ашык жол жүргөн делегация Оолу байыркы мечет, сарай жана тарыхый базар менен курчалган дүйнөгө белгилүү Накшет Жахан аянты менен таанышты. Бул аянт 17-кылымдын башында Сефевидтер династиясынын тушунда курулган. Ал перс архитектурасынын шедеври катары ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине киргизилген. Все это он вместе также связал базаром. Поэтому люди это место называют самое главное место, любимое место исфаханцев.
Исфахандагы тарыхый жайлардын бири Сиосеполь көпүрөсү. Ал 1602-жылы курулган. Нечендеген кылымды караткан бул жай азыркы күнгө чейин өзүнүн архитектуралык структурасын жоготкон эмес. Бул анын бекем курулганынан кабар берет. Биз азыр Исфахан шаарын бөлүп турган Зоян Деврат алышындагы дарыянын үстүндө турабыз, бирок азыркы учурда бул дарыя сулуп калган экен. Ал эми анын үстүнө дал ушундай архитектуралык көпүрө курулган. Айта кетсек, бул көпүрөнүн узундугу 149 метрде түзсө, ал эми турасы 4,5 метрден ашат экен. Азыркы учурда бул жай туристтер эң көп келген тарыхый жай катары эсептелген. Иран Ислам Республикасына таанышуу иш сапары менен Кыргызстандан 21 адам барган. Анын ичинде маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин биринчи орун басары Кайрат Иманалиев да бар. Пресс-турду Фарс Ньюс агенттигинин Бишкектеги өкүлчүлүк уюштурду. Сапардын максаты Кыргызстан менен Ирандын ортосундагы достук жана маданий байланыштарды чыңдоо, таанышуу, өз ара маалымат жана тажрыйба алмашуу болду.